Мени көтөргөндө менин бүт элек жаратым, бутум кыймылдаган сайын аябай ооруткан, ыңгайсыз болгон. Мага Бишкекте операция жасалды, жамбаш сөгүмө эндопротез коюлду. Операциядан кийин мен Бишкектен Ошко, Оштон Бишкекке бир нече жолу учтум. Ошондо менин жаратым бүт элек болчу, өз алдынча баса алчу эмесмин. Манас аэропортунда мени амбулифт менен самолетко чыгарышты. Ал коопсуз жана ыңгайлуу экен. Амбулифт бул самолеттун бортуна ден соолугуна байланыштуу өздөрү чыга албаган адамдарды көтөрүп чыгаруучу атайын техника. Ошко келгенибизде аэропортто амбулифт жок болгондугуна байланыштуу аэропорттун кызматкерлери өздөрү түшө албаган адамдарды көтөрүп түшөт экен. Ден соолугуна байланыштуу баса албаган адамды көтөрүп түшүргөндө ал адам абдан ыңгайсыз жана коркуу абалында болот. Я улетала в Краснодар в ноябре месяце, и сотрудник аэропорта, который меня сопровождал, вез меня в коляске, и стыковая лента, когда проходит второй досмотр, колесики вот эти передние, они замкнулись в эту стыковую ленту, и я упала. Это было больно. Я приехала в Краснодар, и я там не отдыхала, просто проходила лечение, потому что было не до отдыха. Нужно было восстанавливать свою ногу. У меня была трещина небольшая, у меня был ушиб очень сильный в коленном суставе. У меня были растяжения, потому что у меня конструктивная нога, по сути, после аварии. Она не изгибалась, а при падении она у меня просто сложилась. Это было очень больно. Когда я попросила медперсонал, чтобы мне сделали обезболивающий укол, при всех мне сделали укол. Это человеческое достоинство, а лицо с инвалидностью зачастую оно уничтожается. Мен айткым келген биринчи көйгөй бул Ош шаарынын аэропортунун майыптуулугу бар жарандар үчүн ажаткананын жоктугу. Ажатканада унитаз орнотулбаган, талаптарга жооп бербейт, шарттар түзүлбөгөн. Ошол себептүү майыптуулугу бар коляскачан адамдар кирүүгө такыр шарт жок. Мен жакында эле Оштон Бишкекке, кайра Бишкектен Ошко учтум. Ошондо бул көйгөйдү чечүүгө көңүл буруу максатында бул видеону тарттым. Рыба гниет с головы. И то есть, если мы хотим изменить наше общество, то мы должны прежде всего изменить наше государство. То мышление, которое у наших депутатов, у нашего правительства. То есть это строить не только пандусы для галочки, вот построили вот такой вот с уклоном 100 градусов, и как хотите, так и въезжайте. Нет, это нужно менять стереотип мышления у людей, у правительства, у народа полностью в целом. И если мы хотим построить инклюзивное общество, то это должны быть пандусы, поручни, световые вот эти вот светофоры со звуком. Должны быть тактильные дорожки для людей незрячих. Это все можно, это все нужно делать. И тогда мы не будем чувствовать себя с ограниченными возможностями. То есть мы будем спокойно и свободно передвигаться везде по городу.